Кыргыз коомчулугунда ушул күндөрү сөгүнүүнүн же уят сөздөрдүн айланасында кызуу талкуу жүрүп жатат. Буга ырчы курал Чокоевдин 18+ форматындагы видео шоусу себеп болду. Бирок бүгүн ал шоуну талкуулайлы деген оюм жок. Кеп арасында балким бир аз кайрылышы мүмкүн. Негизинен кыргыз коомундагы уят сөздөрдүн тарыхы, колдонуу маданиятын талдайбыз. Маектешим тарых илимдеринин кандидаты Абдымуталип Мурзакметов. Ал киши кыргыздар турмушта колдонуп жүргөн уят сөздөр аралашкан макал лакаптарды чогултуп анализдеп көргөн экен. Агай, саламатсызбы? Саламатсызбы. Маектешим Ош шаарында жашайт, андыктан телефон аркылуу сүйлөшөбүз. Ошо баягы сигнал менен анча-мынча орол жерлерин өчүрүп берүү керек. Албетте, албетте. Пип эттирип коем андай жерлерди. Ачык тайм подкасты. Ачык тайм подкасты. Ачык тайм подкастына куш келипсиз. Менин аты жөнүм Санжар Эралиев. Абдымталип агай, уят сөздөргө анализ жасап, изилдөөгө алууга бир себеп болду беле сизде? Кантип кызыгып калдыңыз? Мен кыргыз филологиясын бүтүргөм да 93-жү жылы. Анан сабак мезгилинде жөн эле бир эксперимент кылып студенттерден. А биздин өзү кыргыз филологиясында негизинен баягы кыздар окуйт. Анан мындай өзүңөр билген эң мындай уят деген ушундай орой деген макал лакаптарды мага айтып бере аласыңарбы? Эгерде мындай уялсаңар жөн эле аноним деле аты жөнүңөрдү көрсөтпөй мага жазып бергиле деп ошондой лекция мезгилинде кайрылып анан студенттер биринчи мындай күлүп кабыл алышып баягыдай уялышып анан акырындык акырындык менен баягы жазып бергендери боло турсам ошондой уяттуу сөздөр аралашкан макалдарда бизде бир эле бар экен. Сиз ошондо бул экспериментти кайсыл жылы кылдыңыз? Мен муну 95-96 жылдары да ушундай бир эксперимент кылып көрсөм бар экен биздин тилибизде деле. Анан баягы кандай гана сөз болбосун ал ошол элдин тилинин байлыгы да, демек ошол уят сөздөр деле биздин тилибиздин байлыгы десем, агайым ошол уят сөздөрдү байлык деп эсептесе болобу деп талашып катышкан студенттер да болгон да. Анан эми эл жараткандан кийин мисалы демек ал байлык. Агай, ошол эксперимент учурунда сөгүнүүлөр же болбосо кимдир бирөөгө уят сөз менен кайрылуу эмне себептен жаралат же айтылат деген бир суроо пайда болдубу сизде? Талкуулап көрдүңүзбү муну студенттер менен? Кээде ушундай бир учурлар болуп калат. Дал ошол сөздү, ошол уят деп аткан сөздү айтмайынча бир баягы кычуун канбай калган учур болуп калат да. Ошону айтканда эле баардыгы жайына келе түшөт да, баардык баягы сезимиңи чыгарып аласың десем анан күлүп кайра макул болуп калышат. Анан мындай неме кылгандан кийин баягы азыр айтыпкандай эл тарабынан ошо жаралган сөз болгондон кийин ошол сөздөрдүн деле мындай жашаганга укугу бар да, же 32 түрдө же жазма түрүндө жашаш керек да буларчы. Азыр ошол сөздөрдүн арасынан өтө аша чаппаган кээ бирлерин мисал кылып айтып бере аласызбы? Эми толтура да андай немелерчи, андай макалдар толтура эле мисалы. Эми мына мен азыр эң жөнөкөй эле бирөөсүн айтайын. Бул Юдакиндин сөздүгүндө деле жүрөт. Көзүм көрбөсө көрүп жесин деген макал бар да. Анан бул мындай эч бир неме кылбаган, бир биришке мындай көңүл койбостон кайдыгерлик менен мамиле кылган учурда ошондой адамга карата айтылып калат бул өзү. Эми бул элге таанымал эле макал да. Эл менен күлөт муну укса депчи мисалы ошондой. Ал эми биздин тилибизде айтылып эле жүргөн сөз. Же болбосо мындай дейт, ажырашар дос ээр кашын сурайт деп коет да. Өзү деги эле мына бул Юдахиндин сөздүгүн карап отурсаң, мен азыр мындай текшерген жокмун, бирок жаңылбасам бир бет толо эле сөз болуш керек өзү. Немеден уктум эле мен муну тиги өзүмүн кайненемдин оозунан угуп калгам. Ошондой эме болду. Ал кайненем байкабай оозунан чыгып кеткен да. Берген нары жат, амак берген бери жат деген макал уккансыңбы? Жок, уккан эмесмин. Ушундай макалдар көп. Мен аларды айттым, ошол жылдар жыйнап азыр менин архивимде бир кагаздардын түбүндө жатса керек. Канча макал лакап чогултуңуз ошондой? Болжол менен ошол жерде бир 50 макал жыйнадым эле да. 50 макал бар болчу ушундай айтууга неме кылбаган уят немелердичи. Сиз аларды изилдеп илимий эмгек кылайын дедиңизби же жөн гана кызыгуу болдубу бул? Эми мен неме кылып атканым, орустар мындай немелерди жыйнап ушундай уят сөздөрдү ушундай сөздүгүн чыгарып койгон. Мен бир окугам, бир колума тийип калыпчы, словар бранных слов ушундай деген болуш керек эле.
Ana neme деп койгандар ошол жерде. Ругайтесь правильно депчи. Анындай сөздөрдү сөгүнгөн сөздөр эле туура эмес. Колдонуп уруша берет деп туруп тарых бар эле да. Биздеги эле сөздөрдүн ушундай тарыхын немесин изилдесе көп эле эмес чыккыдай, маани чыккыдай. Но мен өзүм этнографмын санжар. Билимим боюнча мен филологмун, кыргыз филологиясын бүтүргөм, а бирок этнографиядан коргогом да. Эми любой эле кыргыздын оозунда бар сөздөр бар эмес деп сөгөрөбүз го. Сөгүп аткан сөздү ушул алгачкы жамаат коомундагы неме болгондор. Баягы полигамия болуп мындай бир аял менен бир канча эркек деле жашап аткан мезгилде баягы жеке үй бүлө болгонго чейин. Ошону эскертип, эй мен сенин энең менен, сенин апаң менен болдум, сен менин балам болуп калышың мүмкүн деген мааниде ошентип айтып, анан кийин ушул сөз анан кийин баягы аң сезмөсү анан уят катары кабылданып калган деп бир түшүндүрмөлөрүн окугам да. Мен ушундай нерселер бар болчу. Ачыктайм подкасты. Ачыктайм подкасты. Митал агай, сөгүнгөн сөздөр, уят сөздөр темасы акыркы күндөрү 2021 жылдын январынын башында Кыргызстанда көп талкууланып жаткан кези. Кабарыңыз болсо керек, ырчы Курал Чокоевдин 18 жаштан курагы өткөн кишилерге багытталган уят сөздөр толтура колдонулган видео шоусу кыйла талаш тартышка себеп болбодубу? Маданият, маалымат жана туризм министри ал шоуга катышкан ырчыларга берилген мамлекеттик сыйлыктарды, наамдарды алып салуу демилгесин көтөрүп, Курал Чокоевдин алып маданияттын мыкты кызматкери деген наамын алып деле салды. Мен санжар, чын айтканда эмени көрө алган жокмун. Ошол берүүнү көрө алган жокмун. Аны эми немеден карап көрөйүнчү, мына мен деле кызыгып атам, бир YouTube'тан карап көрөйүн. Өчүрүп салды. Эмне деп сөгүнүштүү башка болгондугун. А бирок Facebook'тан элдер ызылдап эле тигилерди жазага тартыш керек деген окуп калдым. Анан мен бир чети өзүм таң калдым. Бул биздин эл аябай эле тарбиялуу маданияттуу болуп кетиптир го депчи. Эми мындай да мындай сөздөр жок болуш үчүн эмоция дагы жок болуш керек да. Качан адамда эмоция жок болгондо ошондо мындай сөздөр менимче чыкпай калса керек. Анан адамда ар түрдүү ушундай сезимдер болуп турган мезгилде мындай сөздүн жашашы мыйзам ченемдүү да. Анан 18 жаштан жогору деген менен эми аны кенедейинен бармактай балдарга чейин эле балдар эми негизинен тилди көчөдөн үйрөнөт эмеспи? Мына мен эсимде бар балдарым ошо көчөгө чыгып ушундай уят сөздү үйдө айтканда баягы таң калып калгам да, себеби биздин үйдө андай сөзүбүз айтылбайт болчу. Анан булар каяктан калды? Эми баарын ошону көчөдөн үйрөнүп келет экен да. Кээ бир ата энелер бар, кана айтып койчу, ушинтип сөгүнүп койчу деп алып ошондон ырахат алгандарды деле көрүп жүрөбүз го, мындай баягы достордон, тааныштардай дегенденчи. Ошон үчүн эми муну нормалдуу эле кабыл алыш керек болчу. Мен ал тургай ошол буларды жазалаш керек деп пикир жазып аткандардын ичинен сөгүнгөндөрдүкүн да окудум да. Эми болсо аларды деле жазалаш керек эми. Эми өнөр адамдары эл көзүндө деген менен алар деле адам ушундай неме кылышты. Менимче сал убактысынан эртерээк эме кылып коюшту окшойт. Биздин эл мындай психологиялык жактан мындай нерсеге даяр эмес болчу да. Совет доорунан бери келеден баягыдай гана жымсалдап немелерди гана көрсөтүп келген болчу да. Орустардын түрдүү программаларынан көрүп атабыз, американын фильмдеринен көрүп атабыз. Анда аларды да көрсөтпөй коюш керек, баары бир үйрөнөт экен да. Мына менин эң кичүү уулум айтып коеюн. Тиги америкалыктардын бир жеси бар эмеспи эмдеги ортон колду тиги соройтуп көрсөтүп койгон. Анан ошону кинодон көрүп отуруп анан мынау немени үйрөтүп колдогу баягы манжалардын атын үйрөтүп аткан да. Бул эмне, бул эмне деп анан бармак сөөмөй деп анан ортонго келгенде анан англисче айтып атпайбы, деп атпайбы дегенде каткырып ошол нерсени мен досторума айтсам алар каткырышып дегендейчи ушул нерсеге. Мына каалайсыңбы, каалабайсыңбы? Эми аны баягы Кытайдын дубалы менен эле тосуп койсоң деле маданият деген ушундай бири бирине өтүп тура берет экен, сөз деген бири бирине өтөт экен. Ушундай да. Ошон үчүн мен бул биздин ошол ырчыларды мындай жаза менен эме кылганына, ушундай жазага кириптер кылганына көп деле мен ыраазы болгон жокмун. Эми алар ошол алган сыйлыкты ошол ырлар үчүн, ошол кылган кызмат үчүн алган да. Анан ошонун баарын эле жок кылып туруп эле бир сөгүнүп койсо ошонун баарын алып коюу менимче туура болсо керек. Мындай нерсени баягы мурунку адамдын эмгеги деле эске алыныш керек да. Анан эми экинчи бир нерсе мындай канчалык деңгээлде эме болду айталык коомго зыяны тийди булардын ошол берүүсүнүн деген суроо туулат. Бирок ошол сөгүнгөн сөз деп эле угуп атам мен деле эми андан ал көчөдөн кадам сайын угуп жүрөбүз анын эмнеси бар экен эми. Агер андай боло турган болсо
Misalı nemenin aytmatıftı dağı ol deniz boylap jotkan ala döwetinde bolsa kerek. Ошондо аябай согунган учурлар бар болчу. Ак кемедеги Морозкулду ушул кишини кантип согунбаган киши деп айта аласың да? Неме бар? Мен окуган китептердин ичинен Көчкөн Сактановдун бир Чөйлөрдүн заманы деген бир романын окугам. Ушул эгемендүүлүк жылдарында жазылган. Ой, мен андай булганыш сөз толгон немени романды ага чейин мен окуган эмесмин китепти. Абдан неме болгон. Анан Менис Макенбаев деген жазуучу болгон, өзү баягы түрмөдө отуруп неме кылган. Анан ошол менимче мына ул түрмөдө отурган, камалган баягы зектердин турмушун ал кишиде эч ким ачып бере албаса керек. Анан эми ошолор кантип анан маданияттуу сүйлөп калсын ошол жердеги каармандарчы. Мен болгон анын бир эки эле романын окугам мен деле. Баягы Пресхата дагы бирдеме деген. Эми айтам го, бул биздин турмуштун мындай ажыратуу алгысы эле бир бөлүгү мындай нерселерчи. Бирок бул жерде менталитет маселеси турат агай. Ушундан улам бир суроо. Надеп менен эркиндиктин чеги барбы? Болсо ал кандай аныкталат? Эми бул нерсе коомдун мындай эмесинен, билим берүүсүнөн, тарбиясынан көз карандай нерселер да. Мисалы, же ошол элдин бир жашоосу илгертен идеалдуу болуш керек. Мен илгери Вокруг света деген журнал чыкчу эле. Ошол журналдан окуп калып, эми ал жерде мындай чакан эле заметка. Мен аны кийин бир өзүмдүн макаламда пайдаланган. Мисалы, эскимосдордо бир дагы бир сөгүнгөн сөз жок экен да. Ушинтип отуруп. Эми ал саны бир 10-12 миң эле эл да, эскимосдорчу. Ушинтип отуруп. Анан ошону айтып, мен тил жөнүндө жазган макаламда пайдаланган элем да. Баягы тилдин улуулугу ал ошол тилде сүйлөп аткан элдин саны менен өлчөнбөйт депчи. Ушул эскимосдордо ушул бир дагы бир сөгүнгөн сөз жок экен, бирок кардын түрдүү абалы мындай түсүн билдирген бир 80 ашуун сөз бар экен. Анан ушул элди ушул тилди кантип анан мындай майда тил деп айтыш керек деп ушундай пайдаланган болчумун да. Булардан мындайча айтканда нар жагынан жок экен да ошондой эмечи айталык сөгүнгөн. А эми бирок бизде биз бала кезден эми угуп чоңойдук го, эми ошол айттым го, энең урайын деген сөз тим эле бир оозуңузга жабышып калгандай болуп, атаңдын оозун урайын деп сөгө бересиң балдарыңа, атасы өзүңсүң болбосо. Ошондо баягы получается өзүң өзүңдү сөгүп аткан болосуң да. Энең урайын дейсиң, өзүңдүн аялыңды сөгүп аткандай болуп каласың. Уят деп деле эсептебейбиз да. Эгерде чечмелей келгенде албетте ал уят эле болуп чыгат. Кыргыздар колдонгон сөгүнүү сөздөрүнө гендердик анализ жасап көргөнсүзбү? Аялды басмырлаган маанидеги сөздөр көптөй сезилет мага. Биз калайбыз калабайбыз ба, тарыхчылар айтмакчы, патриархат деп ошо аталык доору болгондон кийин ошол доору башталгандан тартып эмени чыгарып алмай, аялдан чыгарып алмайдан болуш керек да. Бизди угуп отургандарга ушул жерде эскерте кетейин, маекте сөгүнүүгө чакырык жасайлы деген максатыбыз жок. Бирок бул тема деле талкууланууга тийиш болгондуктан адисти кепке тартып отурам. Ар бир сөздүн өзүнүн көтөргөн жүгү болот. Жыйынтыктоо иретинде мен эмеге карата мамилемди айттым, тиги биздин нацисттерге карата болгон чарага мен аны макул көрбөйм да, мен каршымын ошол нерсеге. Буга мезгил керек, акырындык менен баягы элди тарбиялаш керек дегендей. Эл деңгээли өсүп неме кылганда өзүнөн өзү мындай нерселер жоголот да. Бир кайсы бир гезиттен окуп калганбыз, япондордон мектептерден эме калыптыр да, анкета жүргүзгөн окуучуларданчы, анонимный. Сен билген эң уят сөз кайсы, ошону жазып бергиле деп неме кылып алып, көп неменен катышкандардын да саны көп болчу да окуучулардан. Ошондогу эң уят сөз эме болуп чыккан да, сенин апаңын киндиги чоң деген сөз болуп чыккан мынакей. Биз үчүн бул эч кандай деле бир уят мааниси жоктук катары эле кабыл алабыз да мындай неменин. Анан эми ошентип баягы заман өзгөрүп дегендей элибиз көбүрөөк окуп, айттым го, мына Айтматовду окубастан, Сактановду окубастан, айталык жана башка ошондой сөгүнгөн сөздөрдү пайдаланган жазуучуларды неме кылбастан, телевидение деген эми аны китеп окуган адам деле эмени көрөт экен да, телевиденияны көрөт экен. Ошон үчүн булардын элдин көзүнө чалдырып калды да буларчы. Андай сөздөр чыгармаларды деле толтура да. Анан качан деңгээлибиз өскөндө өзүнөн өзү эле сөгүнгөндү токтотобуз. Сиз Ачык Тайм подкастын уктуңуз. Маектешим тарых илимдеринин кандидаты Абдымыталип Мурзахметов болду. Менин аты жөнүм Санжар Эралиев. Соңунда айтарым, мүмкүн болушунча сөгүнбөй эле сүйлөшкөнгө аракет жасаңыз. Муну буйрук же кеңеш деп эмес, жөн гана сунуш катары кабыл алууңузду суранам. Аман болуңуз.